Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Maşallah. Так, суроо экен. Суроо ушул экен. Психологко көз карашыңыз кандай? Өмүрбек Жалилов деген чыгып онлайн сабак өтүп атат. Ошол боюнча маалымат берсеңиз. Психологторго көз карашым жакшы эле. Бирок ошол киши жөнүндө билбейт экенмин. Мен деле интернет караганга убактым болбогот, көрдүчү. Өзүмдү TikTok'тон көргөнгө сүйүнүп калдым, көрдүчү. Аны карап отурганча, бирок психолог деген субханалла өзү талап кылынган нерсе, билесиздер. 21-кылымдын оорулары деген бар. 21-кылымда эки врач дайыма востребованный болот. Биринчиси психолог, экинчиси көздүн окулист. Ушундай бир эме бар. Ушундай бир тенденция бар. Бай стресс, депрессиядагылар аябай көбөйөт. Бай оондун жанагындай бир эмеси да, изилдөөсү боюнча ушундай эме көбөйөт экен. Психологиялык жактан жабыркаган адамдар көбөйөт аябай. Ошонун себебинен психологдорду көп окутуп атышат азыр. Психосоматика деген өзүнчө бир чоң бир сабак пайда болгон. Ана ошондой эле жана азыр коучтар да чыгып кеткен. Коуч психологдор. Анан экинчиси болсо биз ушунчалык көп баягы гаджет менен, телефон менен көп алектенген себебинен көз оорусу ушундай көбөйөт экен. Ошон үчүн 2022-жылга чейин дүйнөсүнүн 70% очки кийиш керек экен да. Ошол эки врач дайыма керек болот. Япония, Корея дүйнөсүндө эң экономикасы бийик мамлекеттер болуп эсептелет. Бирок ошол эле мезгилде адамдын өлүмү боюнча эң алдыда турат. Өзүн өзү өлтүрүү боюнча. Эмне үчүн десе, ошо психологиялык жактан жабыркаган адамдар аябай көп. Же болбосо бардардык, молчулук бар нерсе бар. Ошол эле мезгилде адамдар бат стресске кабылат. Ошондо экономика өсүп бараткан жерде мындай акчалар бат келип, анан бат жоголот экен, бат банкрот болгондор көп да. Анан көбүнчөсү өлүмгө өзүлөрүн баягы өзүлөрүн асып өлтүрүп, учуп өлтүрүп. Мен биле калп айтканда Швецияда ошо мен ошо белгилүү бир молдокерди уктум. Швецияда бир жай бар экен да, өзүнчө мондай калмага ушундай айылды, мисалы кыргызча айтсам, өлүмлент деген да, өлүмлент. Город смерти деп коет экен. Барат экенсиң, ошо шаар экен, кааласаң шарк тарапынан ыргытып экен. Карасаң да жана илгеркичи өлтүрөт экен, мындай жаа менен ат өлтүрөт экен. Батыр болуп өлгөнсүң, батыр өлтүрөсүң, арыстан жеп койсоң, арыстан жеп коет экен. Ошентип өлүм эмеси бар экен да. Эмне үчүн эле ошо психологик жактан жабыркаган. Бирок мен дайыма айтам, биз кыргыздар психологик жактан өлбөйбүз. Чын айтам. Биз көрө албастыктан өлөбүз. Башка нерсени өлбөйбүз. Чын. Биз эң живучий эл болуп эсептейбиз. 2 миллиард болгон Кытай такыр өлтүрө албай бизди. Уулап атып такыр өлбөй койду. Өлбөй ошол жактан өлбөгөн адам. Биздин динибиз бар деп айткым келип атат да. Биздин салтыбыз бар, менталитет, өзүбүздүн мындай бузулуп кетпей турган, ошо психологиялык жактан бизди оңдоп кое турган нерсе бар да. Болгон нерсе ошону кабыл алып койсок болду. Бизде өзгөчө айтып атканыбызда дааватыбыз бар. Чыкпай бар. 3 күнгө чык, 40 күнгө чык, 4 айга чык. Машалла, ойлонгонго убакыт жетет. Анан мындай кээ бирлер ойлошу мүмкүн да, даватка чыкканда эмне болот? Эмне психология кантип? Сен жана 12 максимум 14 киши чыгат. Ошонун 6, 7, 8 уже сенден мурун өтүп койгон болот ошончу. Анан сен ушул айтайын десең, токто, момда болот деп үйрөтүп койшу чыгат. Болду 40 күндөн дап нормаль келип каласың. Ошо психоз болуп каласың. Бирок муну карап көрөйүн иншалла. Саламатсызбы? Алла разы болсун. Сизден соолук калам. Кароо дуа неден болот? Түшүндүрүп коюңузчу. Кара дуанын бардыгы тең бул бир адамдын мындай ала турган болсом 3 түрлүү адам кара дуа кылат экен. Биринчиси өтө көрө албастыгы артып кеткен адам. Сени аябай көрө албайт. Сени жек көрөт, сенен өч алышты каалайт экен. Экинчиси болсо, илими жок. Жахил.
түшүнбөйт эмне кылып атканын. Мындай эртең тозокко түшүп калам же эмес, анын максаты бар да, сен жок кылыш керек. Анын үчүнчүсү баягы мындай айтканда кандай десем, жашоодо ошо менен рахат ала турган адамдар бар. Бир адамдын мындай кыйналып турганын көргүсү келет. Сенин күлүп турганыңды каалабайт алчы, жакшы семьяда жашап атканыңды каалабайт, экөөң ынтымактуу бири-бирин сүйүшүп атканыңды каалабайт, сен мындай бир жакшы машина тээп жүргөнүңдү каалабайт. Ушундай мындай өтө мындай ошо рахат алат экен. Деп ошо 3 түрлүү адам экен. Эми булардын кылуучулары бар да. Мына заказчик бар, заказды аткара турган бар. Мисалы тендер ойнотуп атат го. Тендер ойноткон мен жасап берем деп 5-6 тоого катышып, анан арзан деп атпайбы? Анан акырында бир утуп алат атпайбы? Ошондой эле субхана Кыргызстанда 50 миңден ашкан көз ачыклар. Бул жерде бир мына катуу болсо, ладно, аз көбөйт деп коеюн, 100 молдо рукуячы болуп окуп атса, Кыргызстанда субханалла жанакынча көз ачык бар. Мен бир жакшы бир таанышым болду экен менен. Bir günde mağdur 3 kişi geldi, 3 ayağım. Bir kişinin suretini götürüp. Moldaki bol balam ele, uşul uy бүлөсү buzulup ketpesin dep ысытып коюңузчу. Коркуп атам. Экөө ажырашып кетпесин. Ой, кой, болбойт, күнөө болот бул. Кылган бол, астагфирулла, бул күнөө. Деп эптеп жүрөм түшүнөрөм дейт. Анан кийин бир азда бир түштөн кийин бир убакта кайра келди, башка бирөө. Ошо баягы киши дейт да. Молдоке, бул күйөө балам эле, ушул кыз менен ажырашып кетпесин, ушуну ысытып коюңузчу. Андан кийинкиси кечке малыраак бир мезгил бир жаш келген, молдоке, бул күйөөм эле, ушуну бир мындай мага ысытып койсо болобу? Мындай үй бүлө бузулуп кетпеш үчүн сооп турбайбы деп сөздөп алыштыр азырчы. Ушундай кылып анан келип үчөө бир күндө эми ойлосоң дейт, эгерде мына мен молдо болуп туруп, жок болбойт деп айттым, эми булар болбойт койбой турганын көрдүм дейт да. Мына бир күндө бир эркекти 3 аял окутту. Кээ бирде жакшылык каалайм деп атып элечи, өзүбүз кылып алабыз да. Мисалы, канча аялдар күйөөлөрүн окутат, башкага кетип калбасын депчи. Бирок 45тен кийин импотенция гарантия, сенин керегиң жок уже. Жүрөт бир собачка. Эч ким кереги жок. Чын айтам. Дары ичсең да болбойт уже болду. Анткени себеп сени алдыйсың, аны ошентип салган уже. Бүттү. Окутулган бар ушундай болот. Көбүнчөсү эркектер азырынаса көрсөңөр, 55тен кийин көбүнчөсү инсульт, инфаркт болот. Мунун баары ошонун кесепет. Андан кийинкиси соодан болсун деп. Кээбилер бар соодан болсун. Кээбилер бар соодасы болбой калсын деп. Ошон көп аябай түрү, миңдеген түрү бар экен. Ошондой, ошончо субханалла жана айтып атканым, кара дуанын баардык түрү бар. Анан кара дуаны 4-5 түрү менен кылат. От менен бар, суу менен бар, от менен, суу менен, топурак менен бар, аба менен кылат. Бул убактарда булар кылынганда ар биринин өзүнүн спецификасы бар. Аны ошого жараша карайбыз. Эмне кылынган ал, кантип кылынган, аны ошого жараша кылат. Мисалы, кээбилер ичсин деп кылат, алкаш болуп калсын. Кээбилер болсо төрөбөсүн деп кылат. Кээбилер өлсүн деп кылат. Кээбилер болсо баягы бузулуп кетсин деп кылат. Кээбилер жинди болуп кетсин деп кылат. Эми түрү көп десеңиз да. Ана мен билен ошо алым жазган экен, 104 мамлекет тыгдырган экенсиз, кара дуаны изилдепчи. Кайсы жерде кайсы мамлекетте. Анан эң эмеси Африкада экен, алар жинди жана маймыл болуп калат экен иши, окутулганда, жокканда. Эң эмеси ана Орто Азияда бизде экен да, жанагындай биз аябай мындай эмерек келет экенбиз. Мамгуда аябай өч алгыч келет экенбиз да, короче аябай катуураак экенбиздик. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Ва алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Кээ бир улуу адамдар жиндер менен сүйлөшүп дават кылышат, жана сабак беришет деген чынбы? Бар деп айтат. Мен өзүм көргөн эмесмин, бирок эч качан алар менен сүйлөшүү сүннөт эмес. Жиндер менен сүйлөшсө эле, укмуш экен деп ойлоп кетпегиле. Мен мишамын, мен 1000 жыл болгон. Короче, ошо сүйлөшүп атса, ой дебегиле болсо. Даже ошону көрбөй деле интернеттенчи сүйлөшүп атканын. Бул кээ бир убактарда ошол туура эмес.
сүйлөшкөн. Анан ошодо этият болуш керек. Анан бар деп айтылган, мен өзүм көргөн эмесмин, бирок мен билген устаздар деле көбүнчөсү Алладан корк, Аллага өкүм кылчы, пайгамбар сөз башы чык деп эле айтып эле ошентип дават кылышат эле. Аны эле толтура, чын. Эски адамдар куугучу деп көп айтышат эле. Куугучу деген эски рукуячыларбы же шамандарбы? Жок, эмне үчүн? Куугучу деген сөз кыргызча эле баягы сөз мааниси турбай. Ошол рукуячы болгон, ошол дем салышкан, ошол замандын бир талабына жараша болгон. Элинип кеткендерди кубалап мен айтып атканда жана чоң атабыз ошол куугучу деген да бир аты бар экен. Ошондой нерсе болот ал нерсе. Сыйкыр карадуа деп бакшы же сыйкырчы заказ менен бир жинди адамга киргизет деп түшүнөм, ошондой. Ооба негизи заказ менен болот. Обычно көп эле сыйкырлардын карадуаны бар да, заказ менен кылынат. Ушун бар мен окуп бер десе, тиги өз аты сен айта алмаган. Ошо бирок көп убактарда кээ бир сыйкырларды жиндер өзлөрү кылган дагы убакыт бар. Гей же лесбиянка болуп кеткендердин оорусу жиндерден таасириби? Аларды кантип дарылса болот? Кээ бири дарыланын жолун таппай жүрүшөт. Негизинде ушул жөнүндө аябай чоң бар. Ооба, бул мен көп окуйм мындайларды. Анан айтып бербейсиң сен бул гей экен, лесбиянка экен деп өзлөрү акыры кулакка бурап берден анан көп убакта өз-өзүнчө эле сүйлөшөп, телефон аркылуу айтам. Мен телефонума WhatsAppка жазгыла, иншалла мен сизге өзүм жооп берем депчи. Анан кээ бирлерин отуруп сүйлөшөм. Бул нерсе кээ бирде жиндер менен болот, кээ бирде психологический отклонение менен болот, кээ бирде мындай бир башка бир жана бузуку адамдардан эмеси менен болот, баягы кызыктыруусу менен. Ошолордун сен пока точно билбейсиң, кайдан билесиң сен эркексиң, эптеп кыйналып турат, көчөнүн атасынан таяк жеп, энесинен сөгүшүп, эмне кыларын билбей кыжалат болуп жүргөн киши да, бала да алчы, кыз. Анан ошол мезгилде анан кийин баягы мындай ага келип алыптыр, мындай психологический давление кылганда, мындай алып да билет экен да кантип сүйлөш керек экенчи. Ошо давление кылганда баягы чын эле мен балким ушундайдымын деп баягы кээ бирлер бар, кызга окшоп жүргөн кичинекейин берчи. Ошо мен кыз экенмин дегенге чет түшүп калгандар бар. Анан көп убакта жиндерден болот экен. Айыккандар аябай көп иншалла. Ассаламу алейкум устаз. Алла сизден разы болсун. Мен дальнобойщик иштейм. Сапарда касыр намазын кенен айтып бериңизчи. Негизинде өзү субханалла касыр намаз жөнүндө кенен тема кылыш керек. Бул өзүнчө чоң тема, бирок кимдин бара турган жайы 120 километрден ашса, анан 15 күндөн ашып кете турган болсо, ал адам касыр окубай калат. Мисалы бир жерге барып тура турган болсо 15 күндөн аша турган болсо да. Эми эгерде ушу жол 120 ашып айдап кетип барат, кайсы жерде канча тура берес болсо, дайыма баргандан келгенге чейин касыр окуй берет ал. Бир жерде турбаган себебиненчи. Ушундай эсептелет. Биз жашаган үйдү сатып журт жаңыртсак болот. Себеби канчалык кылбайлы оорулашкан жашообу өзгөрө болбойт койду. Мен дайыма айтам, үйлөрдү сатпагыла. Эмне үчүн дегенде, субхана кээ бирлериңиздер бар, ушу үйдөн эле көрүп берет. Жок, сен өзүңөн көрүп башта, намазыңды тургуз досум. Үйүңдүн ичине Куран кой, азан айт, үйүңдү таза карма, бесе ремонттоп кой. Ал үйдөн болбойт негизиндечи. Мындай билесиздер, бирөөгө догу мындай эмектен оңой да, бирөөнү шылтап коюшчу, моундан болуп атат деп, жок андай кылбагыла. Ошол үйүңөрдө андан көрөк жакшынакай ремонттогула, жакшынакай баягы мындай ремонттор болсоң жок ден аки таштап кел, актап кой. Аны үйүңдүн ичине дин алып кел, таалим алып кел, мастурат жамаат тоз. Ошол үйүңдүн ичине мындай иман нурун алып кел. Анан эң чоң нерсесичи, көп убакыттарда кайсы үй бүлөлөр оңолбойт десе, кайсы үйдө эрди катын уруша бере турган болсо. Үйдүн ичине жаңжал болгон жерде хадис пайгамбар айтып кеткен, 40 күнгө чейин береке болбойт. Эрде уруш баштаса, эркек менен аял келишпей баштаса, 40 күнгө чейин береке болбойт деген бар. Ушундай нерсе бар. Кайсы үйдө мисал алса арак ичилип атса, кайсы үйдө процент алуу болсо, процент берүү болгон болсо, мына ошол үйлөрдүн баардыгы тең эле өзү жакшы болбой турган үйлөр. Ошол үйдүн өзү, ал үйдөн там, ал таш, ал турат, андан проблема жок. Бул сенде проблема. Кылганың арам, жегениң арам, басканың арам. Үйдө тынчтык жок, балаң, атаң бир үйүнөн келише албайсың, сөгүшүп атасың, адип ахлак жок. Анан ал үйгө шылтай аласың. Андан көрөк субханалла кел, ошол үйгө дин алып кел, иман алып кел, ошол үйдү оңдо. Мына ошондо туура болот, машаллах. Ал үйдө күнөө жок. Сенде күнөө. Саламатсызбы? Аял атаңды, бир туугандарыңды танда же үй бүлөңдү танда деп атат. Эмне кылыш керек? Аял экен, сен атаңды танда, бир туугандарыңды танда. Аны үй бүлөңдү ошо тандайбы?
Бул жерде менин оюмча бир нерсе бар да. Көп убактарда ушул тема аябай мындай эме болуп кетти. Актуальный болуп кетти. Эмне үчүн элдер бизде бир жаман нерсе пайда болду. Карлар үйүндө кыргыз аталар, апалар көбөйдү. Ошол ата-энесин ошо апарганга Алла наалат болсун. Мен мынакей айтып коеюн. Ошо ата-энесин ошо апарып койгондорго Алла наалат болсун. Ошондой. Ал эми субханалла кайсы бир аял киши сен ата-энеңден үзүп, бир туугандарыңан үзүп аткан болсо, анда Кудай сактасын ал аялдан. Кудай сактасын ошондой аялдан. Кудай сактасын ошондой аялдан. Бирок эми сенин ата-энең, бир туугандарың сенин тапканың, ташканың баарын бизге бер, үй бүлөңдү караба деп атса, сен үй бүлөңдү эле карап бизди карабай калдың десе, сен анда ата-энеңди сыйла, бир туугандарыңды сыйла, бирок үй бүлөңдү танда. Үй бүлөңдү танда. Сенин моюнда качан үйлөнгөндөн кийин ошол үй бүлөңдү багыш важип болгон болчу. Милдет. Аялыңды багыш милдет, балдарыңды багыш милдет. Сени атаңдын алды үй атаңдын сенин 3 милдети бар. Биринчи милдети сени жакшы ат коюш керек. Экинчи милдети сага илим бериш керек. Үчүнчү милдети сени үйлөнтүп, же болбосо күйөөгө алып коюш керек. Болду. Андан кийин атаң сага үй салып бериши важип эмес. Машина алып бериши важип эмес. Сени жер алып бериши важип эмес сага. Эгерде бай болсо, садака иретинде алып берсе болот сага. Сен атаң турганда атаңдын мүлкү сеники болуп эсептелбейт. Бөлүп берип койсо да аныкы боло берет. Качан ал өлгөндөн кийин мурас бөлүнөт. Ошондон кийин чыгып туруп мурас бөлүнгөндөн кийин баарыга чогуласыңар дагы, ошо атамдын баланча менин карызы бар экен деп туруп, анан кийин баарыга чогултуп ортого коюп туруп, анан кийин бирөөнү вакил кыласыңар. Атамдын аласы болсо менен алла, бересеси болсо мага бергиле деп ошондой айтасыңар. Ага чейин субханалла ушундай нерсе. Эми айтайын деген максат, кээ бир ата-энелер кыздарын, балдарын үйлөнтүп, жайлантып коюп деле, мен сенен үмүт кылган болчумун, анан эми ушунча окуттум, сен ушунча нерсе кылдым, эми сен бизди бай болуп мына карабай кеттиң, сен үй бүлөңдү эле карап катын поздуң, катынын аркасынан ээрчип кеттиң дегенде болсо, анда сен үй бүлөңдү танда. Бирок аялың, мен сулуумун, мен ата-энем бай, мен каалагандай жашашым керек, вот сен апаң мага надоело деп атсачы, андайда анда апаңды, атаңды тандайсың. Мына ушундай. Акмак катын болсо, ата-энеңди танда. Бир тууганды танда. Эгерде жанакындай ата-энең менен бир тууган акмакчылык кылып атса, мага көчүндө бирөө деп атат го, жанагы кемсинтер, бир туугандар ушундай кылат. Жок, субханалла. Жашоо ушундай нерсе. Шариятта реалдуу нерсе. Анан ата-энеңди сыйлаш керек. Бирок кээ бир мындай чектен чыгып кеткендерди болсо, мындай урматташ керек. Бирок көп убакыттарда эгерде ата-энеңе сенин келинчегиң жакпай атса, бир туугандарга жакпай атса, бирок сен экөөң бири-бириңе жактырып эле тура турган болсоңор, шариаттын көз карашы кандай? Сен эмне адекватный болбой атат? Эмне себептен сен аялыңды кетир? Же болбосо эмне үчүн ушундай кылып аткан болсо, анда мисалы сенин аялың котлет жасаарды билбейт экен, кетир десе, кетирбейсиң. Эгерде сенин аялың мындай үй жыйнаганды билбейт десе, кетирбейсиң. Эгерде сен аялың мындай бир аңкоороо экен, биздей болуп аябай мындай культурный эмес экен, этти вилка менен жебейт экен десе, кетирбейсиң. Бул акмакчылык да. Ошондон чыгасың дагы, өзүнчө чыгып барып, өзүнчө бөлүнүп жашасаң улсаат, жалгыз бала болсоң дагы. Ушундай нерсе. Кээ бир адамдар бар мындай түшүнбөйсүң, ошон үчүн алардын алдында көчөгүнө ким айткандай бирөө айтат, мен апам ушундай айтты дейт. Балам, аяларында көзүңдү жакшылап ачып ал. Көзүңдү жакшылап катын ал, ачып туруп ал. Андан кийин алгандан кийин жаап ал дептир. Анан моду сокур боюнча сени сүйөм, айлойду алып ал. Анан кийин ачсаң эле башка болуп калса, анда субхана ата-энеңди тандаш керек болот. Макулбу? Ушундай. Туура эмес жооп болсо кечирип коюңуз. Бирок ушундай, эки альтернатива ушундай. Ассаламу алейкум устаз, ва алейкум салам. Алла сизге узун өмүр, ден соолук, бейиштен орун берсин. Амин. Суроолорума жооп бериңизчи. Чоң рахмат. Сизден Алла разы болсун. Кредитке алган акчага дарыланып кылса болобу? Кредит өзү алганга болбойт.
эми алып алган болсоңуз аны коротосуз дүйнөгө кайра барып бере берем. Бирок эми субханалла ушул күмөөнүрөөк болуп калат ya. Кредит өзү имам Шафиге келип айтышыптыр да. Устаз, сиз бизге бир Алла Тааланын мындай бир кабайирден чоң күнөө болгон нерселерди айтып бериңизчи десе, макул мен карап көрөйүн дептир. Эң чоң күнөөсүн айтыңыз дептир. Мен карап көрөйүн дейт. Ошентип барып, анан бир нече убакыттан кийин сурашты, устаз баягы карадыңызбы? Карадым дептир. Алла Тааланын китебинде, пайгамбардын сүннөтүндө процент бергенден алгандан өткөн чоң күнөө жок экен дептир. Ал кандай десе, ким деген процент берип алып жүргөн болсо, мондай кылычты көтөрүп алып Кудай Таала менен согушканга бар экен. Ушундай күнөө экен. Дагы бир жеринде болсо, процент алуу, берүү да, көбүнчө берүү, алуу дагы күнөө, ортосунда тургандагы да, паспортун эле жазып койчу сен эле барбы жана ортого туруп паспорт берип коюшат го. Ошол дагы да энеси өз энеси менен 72 жолу зына кылганга барган экен. Күнөөсү зына кылбайбы? Күнөөсү ушунчалык. Ушунча чоң береке болбойт ал. Ошон үчүн мына эгер араңарда алып алгандар болсо, ошон тездик менен кутулгула дагы, андан кийин тырмагыңардын кирин сорсоңор да албагыла. Ай, эмне кыласың, бирөөнү тиги машина алыптыр деп, тиги менен кошо жарышып кредитке машина алып. Эмне кыласың? Ай. Тиги үй ремонттоп, кредит алып, үй ремонттоп эмне кыласың? Ай, эмне керек бурай? Ошо мен көбүн көрчү болдум да. Барып да кредитке калың алып алган. Кредитке телевизор алып алган. Эмне десе, элдей деле болуп жашайлы дедик дейт го. Анан баардыгын карасаң, мондай банктардын менен бак өсүп калган, жап-жашыл болуп турабы? Карасаң, эмелерин, логотиптерин карасаң, бак, тимеле ушундай бир чоң нерсе болгон нерсе көрсөтөбү өсүп аткан. Ал аны өсүп атат, сеники өскөн жок. Ошо банктык өсүп атат, мына багыч мончу. Ушундай, ошо сеники өспөйт андай. Мүмкүн эмес. Жаман нерсе, албагыла. Эгер экинчиден, эгер жолдошум жабынганга каршы болсо, эмне кылышым керек? Жабыныш керек. Жабыныш керек. Эркекке аял киши баш ийиш керек. 100%. Эркекти кантип рахат алат экен деп аял киши ушунда күнүгө аракет бийлеп да бериш керек, ырдап бериш керек, прическалап бериш керек, бүт нерсени кылып бериш керек аял киши. Лишь бы ушу күйөөм ыраазы болсо экен. Ушу күйөөм ыраазы болсо экен. Өчөн ушунду айтып атсам бир айтат, ушинтип койсоң эркектер көп кетсе эмне кылалы депчи. Жок, көпкөн жок, ал эркелеп атат. Эркек көппөйт, эркелейт. Анан субханалла ушундай аракетте болуш керек. Дайым такай канткенде ушу күйөөм ыраазы кылам деп ошол күйөөңдүн баскан турганын карап, батинге турган батинкесин сүртүп ийип, ушунча деңгээлде болуш керек. Эми эркек аны көргөндө ошондой мамиле кылат да туурабы? Ошондой мамиле кылыш керек. Чуркап келип, бар нерсе дайындап. Күйөөм, сизден келген оорчулукка дагы жеңилишке мен сабыр кылам десе, ошол бейишке кирет деген. Оп-оңой. Анан эми бирок намаз окуба десе, орозо тутпа десе, кийинбе десе, эркектин акысы жок. Бул пенделик парзы, сен Кудай эмессиң, аны чечин дегендей, кийинбе дегендей. Сен акың жок эркектер, акыңар жок. Силер тескерисинче жабышыңар керек. Эгерде кайсы бир эркек киши ишин оңолушун, дайыма жакшы болушун кааласа, анда аялын жабыныш керек. Ошол эле мезгилде бейишке кирейин десең дагы жабынышың керек. Эгерде жакшылыктардын баардыгын ошол аялың сен гана тапшырышын кааласаң, анда жабыныш керек. Кандай намаз парз болсо, аялдарга жабынуу парз. Жабынуу парз. Парз. Түшүнөсүңөрбү? Ошол эле мезгилде аял киши намаз окушу парз. Мына ушундай. А сен Кудай эмессиң эркек. Жабынба, кийинбе, мен сенден ыраазы эмесмин. Сен ыраазың уже өтпөй жүрбөй анда. Тамагың нитип алып калыптыр, мен сага ыраазы эмесмин десең өтөт. Аял киши аракет кылып барып. Бирок кээ бирде эмне экен ушунча деңгээлде Кудай болуп алган эркектер бар. Сен багып аткан жоксуң эркек.
Рызкыны Кудай берет. Алла өзү айтып атат, рызкыны кантип багам деп өзүңөрдүн балдарыңарды өлтүрбөгүлө дейт. Демек Алла ушул кичинекей бала жөнүндө айткан, и подавно сенин рызкыңды Кудай берет. Сен эркек кишилер мен иштеп атам, тигинтип атам, мен көрүп атам, мен дайыма ушул нерсени. Кээ бир эркектер өлүп калгандан кийинчи ошол аялы андан да тыгыраак оокат кылат. Ал только мешайт болчу экен ошол эркекчи. Чын мешайт болчу. Мен таап атам, мен кылып атам деп баягы ушундай. Ошон үчүн жок. Жабылыңыз. Үчүнчү, периштелер сара куюлуучу идиш болгон үйгө кирбейби? Көпчүлүктөрдүн үйүнө унитаз бар. Бул проблема үйдө туалеттен эчтеке эмес. Жанакынча 20 этаж боло турган болсо, ичинде 1000 жашоочу боло турган болсо, дворго туалет жасап көрчү. Бул эмес, эч нерсе эмес. Бул жерде сөз бар. Мурунку замандарда мындай бир туалет кала турган болсо, ошо туалеттер баягы топурак менен немелер менен болуп, заара дейип кала турган болсо, ошол баары сасык болгон да. Азыр фарфор, бүт нерсе керамика, ошол нерсени баары таза жууп койсоң эле болду, эч кандай атырды сейип коюп жанагы өзү эле колу менен мындай жабык колдонуп атсаң чачканданчы. Мындай койсоң пыш деп туруп, ар 15 минут чачып бере турган да бар. Ошо чачтырып кой, эчтеке болуп туруп, эчтеке проблема эмес. Артта да бар экен. Ай, субханалла. 4-чү. Сүрөлөрдү, дуаларды, зикирлерди аял киши 3 ай ичинде үн чыгарып айтса болобу? Үй ичинде экен, боло берет. Бул башка эркектин эле жанында. Аял кишинин үнү аврат деп коебуз, уят. Аврат, уят. Жанагы бир эмени ким бар го? Украинанын вице-премьер-министри болуп жүргөн аял ким эле? Ой, баарыңар жеткенсе, пайгамбардын аялынын аты ким? 9-10 тең билесиңерби? Ошол жана Тимошенко деп ошол эки аялдын күйөөсүчү. Эме экен да. Ошол үйлөнөрдө аялы бар, кадимкидей элемек болгон экен да. Анан кийин телефондон мынтип эле бир эме менен чалган экен да, чалганда ошол аялдын үнү жагып калыптыр ошого. Ошол үнү жагып калганда издеп жүрүп ошол таап өзүнүн аялын тыштап туруп ошол аял үйлөнүп алган экен да. Ошол үйлөнүп алган, үнү жаккан экен да. Биздин исламда өзгөчөлүгү ширеки, үй бүлөнү бузуп кетпеши үчүн ошол ыймандуу, адил, ахлактуу аял киши бөтөн эркек менен жада калса күлүп, каткырып сүйлөшүп турушкан жактырбайт. Ошол сүйлөштүрүп турган эркекти да жактырбайт. Ошон үчүн жанагындай бир мындай эркектер өзүнчө чыгып бияка бир комнат бияка кирип алган болсо, кээ бирлери сартка окшоп дейт го. Жок, андай кылбагыла. Ошол наоборот, ошол даярдап берип койсун, аялдар бияка барып тура берсин. Ушундай, ошол себептен субханалла, бөтөн башка махрам болуп нике өткөрүп турган эркектерден сүйлөгөн болбойт. Бир өз үйүнүн ичинде бакырып жүрө берме адимекте. Зикир айтасың, Куран айтасың, үйдүн ичинде аял киши өзүң күйөөңүн алдында, балдарыңдын алдында Куран окусаң болот, үн чыгарып алып, эч нерсе эмес. Бирок сырттан мүмкүн эмес. Баягы бир жерге Куран окуткан жерге барып калсам, биринчи кирип барсам, мындай кирип барсам, карасам, көп кишилер отуруптур. Анан кийин толтур эркек отурат да бир аял Куран окуп атат. 15 эркек Куран билбейт экен да. Куран окуп отурат бир аял. Тиги 15 аял уялбай дуа окуп атат. Кой, болбойт анда. Үйрөнгүлө Куран. Заманын болсо. 5-си, алыста жашагандар сиздин айткан рукуяны уюттан угуп дарылса болобу? Негизи эми уксун деп койдук, эми дарыланыш үчүн баягы өзү эмеге келиш керек да. Карап ошого нерсе биздин таразага түшүшүбүз керек да. Бизде кээ бирлер бар, жанагы өзү самолечение деген сыяктуу нерсе кылып эле күчөтүп алып анан келип атпайбы? Ассаламу алейкум. Биринчи күнү келгенде таза болуп каптыр. Аял киши айыз нифастан, хайыздан, этеккирден. Экинчи жолу келгенде айыз келип калган экен да, ошо окту даны деп салып болобу дейт. Жакшысы эми демге катыша бергиле, эчтеке болбойт. Бирок жанакыл берип аткан кагаздарды алып, жуунуп ичкенде жакшы болбой калат да ошончо.
Ошон үчүн колдой нерсе бүткөндөн келсин, жакшы болот ушунда. Биз жолдош экөөбүз тойубуз күнү мен нике шакегимди жоготуп алгам. Жолдошум да бут кийимин жоготуп койгон. Анан жолдошум өзүнүкүн берген болчу. Эч нерсе болбой. Ошондо экөөтен бирөө шакегин кыз жоготуп алып, эркек кийгизип коюптур. Туура эле кылыптыр, ооба. Эркек киши эмне шакекти алмаган. Нике шакек деген шариятта жок. Каян кара таанасың анда. Эчтеке болбойт. Эркек киши алтын тааныш арам болбойт. Күмүш шакек деле сүннөт деп коюшат, бирок мустахаб деңгээлинде шакек тааныш кереги жок. Бирок кээ бир аалымдар айтат, жанагындай күмүштөн болгон кызыл акактан деген кызыл мындай таш болот экен. Ошону таанып жүрсө бай болот. Байлыктын эшиги деген нерсе бар экен. Бирок мындай жанагындай аялым бар деп шакек тааныш керек деген шариатта жок. Бурчалка деп койсоңарбы? Болбойт. Кереги жок нерсе. Эркек кишиге мойнуна темир тагып алышат го, жанагындай темирдей сепочка иттей болуп жанагындайчы. Болбойт. Кереги жок. Я. Артта да калды бул. Анан башым көп ооруйт, жүрөгүм кыстап. Эми көз тийип каптыр да ошолда. Күйөөң көп карай берет да сен сардаш көп. Негизи өзү баш оору, анан жүрөк кысылып аткан болсо көз тийгенде көп болот ушундай. Кантип көз тийип калганда эстей бересиң, башың каңгырап ооруп эле, анан жүрөгүң лакылдап кетип эле, дүкүлдөп ушундай согуп эле, анан мындай шалдырап эле уйку басып калат. Бул көз тийгендин белгиси тууган. Ай мени окутуп койду эле келеш чүнкедечи. Айтам, окуткан жок сен, эчтеке болгон жок сен. Просто кичине көз тийип калды. Кээ бирлер бар, бир жака тойго топур алып келгенден кийин оор болуп калат. Мындай өзүнө өзү тарта албай, ошондо көз тийип калган болот. Анын жолу оп-оңой эле. Колунда төшкө кой. Төшкө астына Кул хуваллаху ахад Аллахус самад лам ялид валам юлад валам якул лаху куфуан ахад. Кул аузу бираббил фалак, кул аузу бираббин нас сүрөсү. Ушу мисалса өзүң мындай карасаң, бир мезгилде жөтөлгүң келиши мүмкүн, кускуң келет, кээ бир убагында башың айланып кетиши мүмкүн. Ошол деңгээлге жеткенге чейин мисалса, мен максимум айтып коем 100гө чейин ушинтип 3 сүрөнү оку. Мына ушинтип эле оп-оңой жол мынакей. Ар бирин. Ушинтип эле оку. Бул методда тажрыйбадан калган. Мен сөзүмдүкү ушундай. Йоксо мындай төгөңө коесуң дагы, аятыл күрсүнү 33 жолу окуйсуң. Ошондо кадимде кээ бир кусуп же ичиң өтүп кетиши мүмкүн. Такыба болсоң бат эле. Анан такыба болбосо, анан кичине анча көчү ичип койгон болсо, үлүп пойдут. Саламатсызбы, саламатчылык. Сизге Алла разы болсун. Мен сизге суроом. Көп кагазды балдарыңызга келишиңизди береке берсек болобу? Жооп бердим. Болот. Толтурам. Каалаганча беребиз. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Устаз, менин өзүмдүн акчам бар эле. Күйөөм сурап, мен кайра берем деп алган. Кийин экөөбүз 2 жолго түшүп, акчамды сурасам, 2 жылдан кийин кредит алып берди. Кандай болот? Ал кредит алганча мен дагы күнөөгө болуп калбаймбы? Каламбы? Ал акча мага балдарга дагы керек болчу. Дагы исламий түшүнүк экен, ооба, негизинде аялдын да өз акчасы болгонго укуктуу. Аял кишинин бизнеси болсо болот. Аял кишинин дүкөнү болсо болот, малы болсо болот, жери болсо болот. Анан субханалла ошол эмеси мисалсы аял өз алдынча бизнес кылса болот, эркек киши өз алдынча бизнес кылса болот. Бирок ошол акчаны үмөт атканда мисалсы ошол бизнесин мындай өзү генеральный директор болуп туруп, тигини болсо мындай зам директор кош керек да, үйөсүн. Акчасыначы. Анан субханалла ошол кадимгидей көрүнүп тура тургандай болуш керек бири-биринин эмеси. Канча доход чыгат, кандай болот көрүнүп тургандай болуш керек. Кээ бир ойлошу мүмкүн, азыр эмне деп атат бул депчи. Кантип эле ушундай болсун деп. Жок, болот. Аялдын да өз акчасы, өзүнүн жолу болот, шарият уруксат. Аял кишиге болот, болбойт эмес. Бирок эң жакшысы субханалла, ошо аял киши ошо үйдө отуруп, күйөөсүн тапкан жеген жакшы.
Бирок эгерде ишкер болуп жанагындай болуп аткан болсо, жабынып жана кылып күйөөсүн жанында алып жүргөн болсоң да, ошол эч киши бербейт. Боло берет. Анан эми бул жерде туура акчасын, карызын алыш керек. Карызга деп алдыбы күйөөсү, карызын бериш керек. Анан эми кредит алып береби, башын жерге салып береби, ал уже проблема эмес. Бирок кредит албай койгон жакшы болмок. Бирок карызды бериш керек. Көчө интернетте жарый видео көрдүңөрбү? Бир адам жаназаны көтөрүп баратканда болмой карыз болчу деп, 1 жылкыны сатып акчасын берген эмес деп моюнга алып туруп, анан баласы айтты, мен байкесимде, инисимде мен берем дегенден анан кой берди. Бирок ушунча деңгээлде урсат. Карызды алыш керек болду өлгөн адам. Ооз алдында кечтим деп болбойт уже. Мисалы жаназа болот да, ошого барып туруп, мен баламдай карыз болчу мага. Көп сум болсо, 50 сом болсо, баягы тамик алдыргандай бармагы кереги жок. Кечтим деп кое бергиле. Бирок жанагында болуп турганда шариатта ушундай. Шейиттин бардык нерсеси кечирилет, бирок күнөөсү жана карыз кечирилбейт. Бирок кимден карызды алып кутулам деген ниетти алса, ошол кутулат. Анан кийин алып турам, жеткен жериңен алып ал десе, анда оор болот. Ошол карыз деген жаман. Карызды бир тыйын да карызга албаш керек. Аллаху акбар. Карызды бардыгын бериш керек. Саламатсызбы таксыр? Сиздин демеңиз күчтүү экен. Алла разы болсун. Алла разы болсун. Дем күчтүү экен. Алла күчтүү. Менин сизге суроом, сиз баян айтып баштаганда эле менин уйкум келет, уктап кетип атам. Себебин айтып коюңузчу. Аябай кооз айтып атам да. Жа дегеним субханалла, качан Куран окуп атканда, намаз окуп атканда, ушундай сабактар болуп атканда, шайтан өзүнүн сурмасын келип сүртөт экен да. Анан үйлөйт экен көзгөчү, укта депчи. Анткени сени иманга келтиргиси келбейт да. Ошо келтиргиси, иман сөзүн уктургусу келбейт. Ошонун себебинен анан кийин баягы уктайт деп пайгамбарыбыз айтып кеткен. Таалимдерде, сабактарда, китепте окугузун болот го. Бул ушундай нерсе. Шайтан үйлөйт. Демек сен имандысың. Намазда ар нерсени эстеп кетип аткан, оюңа ар нерсе келип туруп аткан болсо, чаржайып болуп кетип аткан болсо, мисалы алса, шайтан кол салды, өзүнүн шайтан бир баласы кол салып келип алып. Демек сен имандысың. Ал жөнөкөй 200 намаз окуп аткан, хушут менен укмуш окуп аткан сезиле берет. Бул коркунучтуу. Анткени бул шайтан кол салган жок сенин намазгачы. Коркуш керек апей депчи. Бирок эгер намаз окуп атсаң, таалимде ушундай болуп атсаң, жанагындай шайтан сага кол салып атса, демек сенде иман бар. Демек сен дагы сен өсө турган кишисиң. Ошонун себебинен шайтан сени не кылат экен? Уктатып, кыйналтып, намазды чаташтырып, ушундай кылып атат экен. Ушундай нерсе, коркуп отуруңуз жок. Ошондой, машалла. Аллах разы болсун. Машалла, убактыңызды алдык. Кечирип коесуздар. Андан кийинкиси интернетте бир-эки суроо бар, ошону мет кое берели. Аял кишинин укугу жөнүндө айтып бериңиз деген. Аял кишинин укугу аябай чоң, туугандарым. Анан жазыптыр, аял киши күйөөсүнүн жанагындай кирин жууп бериш, тамак жасап бериш милдет эмес экен. Ушу чынбы? Анда биз эмне эркектин кулубузбу деп жазыптыр. Анан субхан айтып атам, ооба, шариатта субханалла аял киши жууп бериши, кийим тигип бериши, жанагындай тамак жасап бериши милдеттен эмес. Бирок бир чоң нерсе бар. Күйөөсү разы болбостон аял киши бейишке кирбейт. Ошонун себебинен сиздин кылганыңыздын бардыгы тең ошол разы болуп, андан кийин ошонун себеби менен бейишке кирейин деген сөз. Эми соогун айтып берейинби? Соогун. Кайсы бир эркек, аял киши эркектин көйнөгүн жууса, носкисин деп коеюн, көйнөгүн алып кое коеюн. Жуй турган болсо 2000 сооп жазылат аял кишиге. Эгерде кайсы бир аял киши эркекке тамак жасап берип турган болсо, ошол тамагын күйөөсү жактырып, ушундай бир лапылдатып, ушундай бир машалла сонун болуптур деп кое турган болсо, бир ажылыктын соогу жазылат аялга. Эмне дейсиңер? Мактап эле турушуңар керек да.
Ушундай, ошол себептен ким ушул нерсени кааласа, эртеңки күндө Алланын алдына барганда акысын сураган кезде, мына, пожалуйста. Ушундай эмес. Эркек киши кандай аялды алыш керек? Азыркы заманда жакшы кыздар жок болуп кетти деп жазыптыр. Ушуга жооп берип койсоңуз. Жок. Сен кандай болсоң, ошондой гана кыздарды көрүп атасың. Болдубу? Башкача эмес. Менин жолум ушул. Алла көрүп турат. Алла тараза, кудурет, билет, жазат, эсептейт, чоттойт. Ал билет эмне керек экен. Ошондо сенин көзүң кимди көрүп атса, демек сен өзүң ошондойсуң. Субханака ва хамдик, ашхаду анта субханака инна залим. Аллахым ушул жерде айтылган маселеге толук амал кылышка тоофик бер. Аллахым баарыбызга хидаят, туура жол бер. Өзүң эл жерге тынччылык бер. Алла Таала өзүң баарыбызды колдоп жолдоп пайгамбардын сүннөтүнөн адаштырба. Аллахым арын афааттардан азыркы элибизге жерибизде митинг кылабыз деп ар кандай бузукчулукту кылып, падышабызга каршы чыгып, жанагындай кылып аткандардын дагы Кудай Таала өзүң жакшылыгын бер. Эл жерибизде бузукчулуктун кереги жок. Эч кандай митингде кереги жок Кудайым. Тынччылык керек бизге. Кудайым бизге тынччылык бер, бакубатчылык бер, бала бакырабыздын жакшылыктарын көрүшкө бизге мүмкүнчүлүк бергер. Аллах разы болсун.